Ассалому алейкум, урматтуу жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, биздин Байкези каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн 22-май 2022-жыл, Ноокат шаарындагы эртең мененки курстун баасын көрсөтмөкчүбүз, буюрса. Бүгүн банктардын баардыгы эле жабык экен. Обменкаларды көрсөтөбүз, буюрса. Достор менен бөлүшүп, лайк, комментарий жазып кетиңиздер. Кечээ 1,20 болду эле, 1000 рубльге 1200 сом болуп аткан эле. Бүгүн канча болот, чогуу көрөбүз. Бул жердеги обменка: доллар 79,50, рубль 1 сом 19 тыйын экен. Калган обменкалар жабык экен, дагы бир жерде ачык экен. Бул жерде дагы доллар 79,50, рубль 1 сом 19 тыйын экен. Бул обменкалар эки эле жерде ачык экен, калгандары жабык экен.